Болуп Айтат эле, Акмарал айтат эле. Бир дагы ойлогон эмесмин. Өзүңүз боюнча тааныштыра кетсеңиз, мүмкүн, мага ишенишпейт да. Мен Yorqin Ataxonova, Brillianti komandasida o'zbeklar auditoriyasini Mirlan ustozimiz aytgan, siz boshqarasiz deb. Alhamdulillah, mana 3 yildan beri Brillianti komandasida обучать Молодец. qilib, o'zbekchalarni o'qitib kelyapman. Молодец. Komandalarda o'zbekchalar bo'lsa, gruppaga qo'shsanglar bo'ladi. Ha, bo'ldi. И bu Bo'ldi. ishga Bari. qo'shimcha qilib, mana Faberlik sabab bo'lib sayohatlarga kelib, bolam hozir gidlik ishini qiladida. Faberlikchilar kelganda men o'zim olib kelaman, sababi bizga kontent kerak, ishlashimiz kerak, yo'l o'rig'ini ko'rsatish uchun Faberlik bilan o'zim birga kelaman. Manaqa родственник lar bilan kelishganda bolam olib keladida, shunday. Ушундай менмин деген адамдар менен жолугуп атканыма Жуксун, бизге да жуксун, а. Шүгүрлөр болсун чек-чексиз, кыздар. Faberlikda ограничение yo'q, Ооба. Qancha bo'lsa harakat qilish kerak. Бул жердечи Любой место da ishlaysiz. Мага эң жакканычы, мисалы, бир башка жумушта болсо, эми жумушта айтпай эле коеюн, чоңдор болсо чоңдой сүйлөшөт да. Мынакей карагылачы, болбосо биз ким, бул эже ким да. Ооба да, биз кылган мээнетти давным давно кылып Кылып бүтүптүр, еще чарчап калдым, мен только командамды эле карашым керек, мен силерге жетишпейм деп таштап койбойт да. Бул жерде деген баардыгына тез каралат. Фаберлик компаниясы колдо да бирдей, шарты да, системасы да баардыгыбызга бирдей. Hammada birdek. Андыктан мен сүйүнүп атамын ушундай эженин Аракет жанына кылайлык. келип, саякаттап кошо жүргөнүбүз.